Учакка отурганда анын ички дизайны Британияда жасалганын көпчүлүк билбейт. 10,5 миллиард долларга бааланган ички дизайн бизнесте авиакомпаниялар британиялык ишкерлерди тандашат. Бул учакты абадагы үч бөлмөлүү батир деп атап койсо болот. Жүргүнчүлөрдүн өз бөлмөсү, дааратканасы, душу жана тамак бышыра турган жайы да бар. Этихад авиакомпаниясынын учагы менен Абу Дабиге чейин бир тарапка билет 22 000 доллар турат. Биз Хитрого жакын жайгашкан жашыруун аймакта А380 учагынын ичин жасалгалап чыкканбыз. Британия буга окшош жашыруун долбоорлорунан улам атагы чыккан. Учурда 50гө жакын чоң компания британиялык дизайнерлер менен иштешет. Өтө көп бош мейкиндик бар. Ал жерге койка же асма керебет дагы илип койсо болот. Аэробус компаниясынын жаңы эскиздери дал ошол мейкиндикти келечекте кантип колдонсо болоорун көрсөтөт. Чакан бөлмөлөрдү элестетсеңиз, ал мейкиндик ар бир жүргүнчүнүн өзүнчө бөлмөсү болот же өзүнүн учагына отургандай сезим жаратмак. Азырынча бул идеяны эч ким сатып ала элек, бирок кызыктуу долбоорлор көп. Келечекте учактар кандай болоорун убакыт гана көрсөтөт.